карашым боюнча айтып коеюн, сиздердин тапшырмаңыздар менен жакынкы арада Баткендин өнүктүрүү фонду болот. 500 миллион сомду жыл сайын биз бөлүп турабыз. Ошонун алкагында мындан дагы тышкары чет мамлекеттен, эл аралык финансылык институттан, баарынан сурандык. Жакынкы 5-10 жылдын ичинде эки область, Баткен жана Нарын области, өзгөчө Баткенден баштайбыз, болгон финансылык мүмкүнчүлүктөрдүн баарын ушул регионго жиберебиз. Баткен эң алыскы эмес, бул эң биздин баштала турган Кыргызстандагы областыбыз. Дарбазасын көрүп төрүнө өт дейт. Ошондуктан Баткенге түздөн түз көңүл бурабыз. 1, 2, 3 жылдын ичинде Баткен областын сиздер көрөсүздөр, кандай болуп өзгөргөндөрүн.